Саламатсыңарбы балдар? Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы балдар? Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы балдар? Саламатсыңарбы балдар? Сабакка даярсыңарбы? Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы балдар? Силер менен саламатсыңарбы дастан? Саламатсыңарбы? Кыргыз тили сабагына кош келиңиздер. Силер менен кезектеги Азамат Адзам. Азамат всегда даяр, дайым даярсыңар. Оба, азаматсыңар. Манайыңар кандай балдар, жакшыбы? Как ваше настроение? Нартажы саламатсыңарбы? Сабакка даярсыңарбы? Азаматсыңар Нурасыл. Саламатсыздарбы? Саламатсыңарбы Амирхан? Жакшы Акзам, аябай жакшы болсо абдан жакшы тынай. Сабакка даярданабыз, көңүл бурабыз. Биздин алтын эрежелерди эсибизге салабыз. Давайте-ка вспомнить нам золотые наши правила, как мы должны готовиться на урок. Сабакка көңүлүбүздү буруп, сабакты күн коюп угуп, экранга карайбыз балдар. Азаматсыңар Руслан? Здравствуй, Руслан. Саламатсыңбы, Руслан? Егор, саламатсыңбы? Кана сабакка көңүл бурабыз. Давайте внимание на урок тогда. Сабакты, первое, сабакты күн коюп угабыз. Внимательно слушаем урок и смотрим на экран. Берилген тапшырмаларга жооп беребиз. Заданные, на данные задания отвечаем на вопросы. Сабакка активдүү катышабыз. Участвуем на урок активно. Бүгүн балдар 18 сентябрь жума. 18 сентябрь жума. Внимательно күн коюп угабыз. Тогда будет вам слышно. 18 сентябрь жума. Дептерге жазабыз на рабочий тетрадь. Ребята, я вот хочу напомнить вам по Я-классу. Почему-то, вот слушайте сейчас, 4 В-класс не начали 12 учеников. 4 Б-класс не начали 15 учеников. 4 А-класс не начали 9 учеников. Почему так много количества детей не посещаете по Я-классу? Задание, то есть не выполняете. Почему? Эмне үчүн 4 В-класстан 12 бала, 4 Б-класстан 15 бала, 4 А-класстан 9 бала Я-класстын тапшырмаларын аткарбай жатасыздар. Дептериңерге жаздыңарбы? Анда эмесе балдар, кана эмесе келгиле скороговорканы эстейли, бат айтманы эстейбиз. Бат айтманы бат-баттан айтабыз. Скороговорку давайте быстренько расскажем. Эсеп оңой чечилет. Эгер кулак төшсөк, антпегенде кечигет, алуу кошу 5 эсеп. Кетти, кана чогуу айтабыз. Эсеп оңой чечилет. Эгер кулак төшсөк, антпегенде кечигет, алуу кошу 5 эсеп. Эгер кулак төшсөк, если прислушаться, болуп которулат. Эсеп это примеры. Бул бат айтманы балдар биз ар бир сабакта дагы, кийин силер класска, мектепке келгенде дагы дайым айтып жүрөбүз. Бул бат айтманы мы должны запомнить. Эту скороговорку, ребята, мы должны запомнить и всегда на уроках рассказать. Өткөн сабакта биз кайталайлы азыр. Өтүлгөн сабакта биз эмнелерди өттүк элек? Биринчи, мүчөлөр менен таанышканбыз. Эсиңерде барбы? Кесипти билдирүүчү Ч мүчөсү, Д мүчөсү дегендер менен таанышканбыз. На прошлом уроке мы с вами познакомились с окончаниями Ч, с его вариантами. Ким кандай иш аткарат, кто что выполняет, тоже мы с вами познакомились. Үчүнчү, Фархаттын үй бүлөсү жөнүндө окуганбыз. Фархат ким, ал ким жөнүндө айтып берди. Мы с вами читали, прочитали, отвечали на вопросы. На прошлом уроке, ребята, помните, да, мы прочитали о семье Фархада и отвечали на вопросы. Атасы ким болуп иштейт, апасы кайда иштейт,
Сайора ким, иниси Бахтияр ким, байкеси, мына ушулар жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Вспомните, как мы прочитали о семье Фархада. 4-чү суроолорго жооп бергенбиз, отвечали на вопросы. Бүгүн дагы биз ушул бүгүнкү келчү сабагыбызда балдар, биз ошо мүчөлөрдү мынакей жок. Өтүлгөн сабакты кайталоо. Өтүлгөн сабакты кайталоо балдар, сейчас азыр почему-то. Ооба, биз мүчөлөр менен кайталаганбыз. Эсиңерде барбы? Ким эмне иш аткарат, кто кем работает, куруучу. Бул биздин өткөн сабактагы сөздөрүбүз болчу. Мына чу мүчөсүн кошуп, куруучу деген сөз пайда болду. Куруучу эмне кылат? Куруучу үй курат деп сөз сүйлөм түзгөнбүз. Ашпозчу тамак бышырат. Бул биздин өткөн сабактарыбызды кайталап атабыз балдар. Мынакей айдоочу, ким эмне иш аткарат? Айдоочу водитель. Туура. Ырчы, певец. Бул биздин өткөн сабактагы сүрөттөрүбүз. Ким эмне иш аткарат? Бийчи бийлейт, тигүүчү кийим тигет деп. Эсиңерде барбы балдар? Ушул сөздөрдү эстесеңер. Эми биз бүгүнкү жаңы темабыз. Силердин китебиңерде дагы бар, на страницах у вас тоже в книжке, на страницах 15 есть тема, новая тема. Ар бир кесип ардактуу. Ар бир кесип ардактуу. Каждая профессия почетна. Что за слово кесип? Кесип — это профессия, ребята. Значит, сегодня мы на уроках о профессии будем говорить. Ар бир кесип ардактуу. Почетно слово ардактуу. Ушул ар бир кесип жөнүндө таанышып чыгабыз. Мына сүрөттөрдү карасаңар, ар бир кесиптин ээлери турат. Ниже посмотрите на картинки. Мы увидим там лица разных профессий. Мисалы, бул ким? Куруучу. Бул ким? Бакты багуучу, бактарды, сааттарды багып, гүлдөрдү отургузган садовница деп койсо болот. Котормочу, дарыгер, медайым, строитель, куруучу. Мына ушундай ар бир кесиптин ээлери менен таанышабыз. Нет, не пишем. Когда мы пишем, Айке, я вам буду рассказать. Сабактын максаты. Азыр жазбайбыз. Сейчас мы не пишем, внимательно смотрим, ребята, на экран и читаем. Сабактын максаты ар бир кесипти таанып билүү. То есть знакомиться с профессиями. Жаңы сөздөр менен таанышуу. Знакомимся с новыми словами. Үчүнчү, активдүү жана тартиптүү болууга үйрөнөбүз. Учимся быть активными и воспитанными. Мына жаңы сөздөр. Бул жаңы сөздөрдү жазабыз. Сөздүк дептерге. Кана акырын сөздүк дептерди алып жазып баштайлы балдар. Биринчи, жаңы сөз. Бүгүнкү биздин темадагы. Комузчу. Комузчу. Комузист. Перед котормосу менен жазабыз. Айке, пишем тетрадь. Айке, Тойчубекова Айке, пишем словарный тетрадь. Новые слова. Комузчу. Комузист. Не переписывайтесь, Айке, пишите, мы время теряем. Время теряете вы. Экинчи сөз. Жазуучу, писатель. Жазуучу, писатель. Это наши сегодняшние новые слова. Котормочу, переводчик. Котормочу, переводчик. Азаматсын, кто раньше написал. Машыктыруучу, тренер. Машыктыруучу, тренер. Сүрөтчү, художник. Сүрөтчү, художник. Балдар, мынакей чи мүчөсү.
Çı müçösü Kırgız tilinde kaytalap atабыз. Өткөн сабакта эле таанышканбыз бул чы мүчөсү менен. Кесипти билдирүүдө колдонулат. Чы мүчөсү төмөнкүдөй болуп өзгөрүлөт. Окончание чы используется в словах, где указывается профессия. Окончания чы могут изменяться чы, чи, чу, чи. Мисалы, кеттик балдар, жазбайбыз, анан көнүгүү жазабыз. Азыр внимательно смотрите. Мына комузчу, комузист. Комузчу, комузист. Азыр сүйлөм түзөбүз комузчу деген сөз менен. Комузчу комузда ойнойт. Комузчу комузда ойнойт. Комузист играет на комузе. Вот. От слова комуз добавляем окончание чу, получилось слово комузчу. В переводе комузист. Комузчу комузда ойнойт. Следующее слово. Жазучу писатель. Жазучу писатель. От слова письмо прибавляем слово чу, получится слово жазучу. В переводе писатель. Так, составляем предложение со словом жазучу. Жазучу китеп жазат. Писатель пишет книгу. Писатель пишет книгу. Жазучу – это писатель. Следующее. Сүрөтчү – художник. Сүрөтчү – художник. Сүрөтчү – сүрөт тартат. Со словом сүрөтчү составили предложение. Сүрөтчү деген сөз менен сүйлөм түздүк. Мына сүрөтчү, сүрөт тартат. Сүрөтчү значит художник. Котормочу, котормочу, переводчик. Котормочу эмне кылат балдар? Котормочу эмне иш кылат? Ким айтат, эмне иш кылат котормочу? Кана өзүңөр түзүп көргүлөчү азыр сүйлөмдү. Котормочу эмне кылат? Сөздөрдү которот. Тил которот, азамат которот. Которот Арсен, азаматсың. Переводит. Машыктыруучу, тренер. Вот он, машыктыруучу, тренер. Адамды, окуучуларды машыктырат. Да, Нартажы тура переводит. Которот, кыргызча айтабыз. Кыргызча сүйлөп көнөбүз. Машыктыруучу, машыктырат. Кыздарды, балдарды машыктырууга жардам берет. Орусчасы тренер. Тренер. Машыктыруучу. Дальше. Азыр көнүк аткарабыз балдар. Биз азыр кызыктуу көнүк аткарабыз. Муну дагы жазбайбыз. Азыр мен жазганда айтам. Кимге кайрылуу керек? Кому обращаться? Называется наш көнүгү. Сейчас посмотрим, ребята. Читаем и кому обращаться. Отсюда найдем. Первое. Чачым аябай өсүп кетти. Чачым аябай өсүп кетти. Кимге кайрылабыз балдар? Нет, это не писать. Чачтарач. Азамат. Не надо. Азамат. Чачтарачка кайрылабыз. Экинчи. Жаңы мектеп курулат. Кимге кайрылабыз? Кимге кайрылабыз? Куруучуга кайрылабыз. Тура. Чачтарачка, Руслан. Чачтарач – это парикмахер. Азамат. Чачтарач. Руслан хорошо работает. Чачтарач. Жаңы мектеп курулат. Куруучу – это кто, ребята? Это строитель. Но строится новая школа. Кому обращаться? Строителям, да? Строителям. Куруучу. Дальше. Англиядан коноктор келди. Азамат, Нартажы. Котормочуга. Англиядан коноктор келди. Котормочуга кайрылабыз. Төртүнчү. Жаңы жылга костюм тиктириш керек. Кому обращаться? Гүлдана. Кимге кайрылабыз? Жаңы жылга костюм тиктириш керек. Тура. Биринчи. Тигүүчүгө. Азамат. Биринчи сөз. Руслан котормочу. Ага, котормочу. Вот, если из Англии приехали гости. Из Англии приехали гости. Мы обращались к переводчицу. Котормочуга. Последнее.
Футболго катышам. Нет, это не писать. Следующий көнүгү пишем. Футболго катышам. Футболго катышам. К кому обращаться? Машыктыруучу Алмазбек, азаматсың. Машыктыруучуга кайрылабыз. Айзада Гүлдана, молодцы. Молодцы. Азаматсыңар Нартажы. Машыктыруучуга кайрылабыз. Бул көнүгүнү биттик. Туура, Руслан машыктыруучу. Машыктыруучу это тренер. Это тренер. Мы азыр сүйлөшүү, диалог балдар. Сүйлөшөбүз, диалог. Бизде силердин китебиңерде дагы бар 16 бетте Настя, бүгүн силерде Настя менен Айдай сүйлөшөт. Бул Айдай, бул Настя. Настя айтып атат, бул биздин үй бүлө деп. Смотрите, бул биздин үй бүлө. Это Настя говорит. Это наша семья. Потом Айдай спрашивает у нее, это кто? Бул ким? Бул ким? Спрашивает Айдай. Настя отвечает, бул менин атам, ал Айдочу. Видите, Айдочу. Это мой папа, он водитель, она говорит Настя. Айдай спрашивает у нее, бул эжеңби? Это твоя сестра? Это твоя сестра? Айдай спрашивает. Настя отвечает, оба, бул эжем, ал студент. Да, она моя сестра, она студентка. Ал студент как будет? Она студентка. Вот так Айдай и Настя продолжает разговор. Вы потом продолжите с друг другом по телефону, по WhatsApp. В общем, сөйлөшүү, диалог мы дальше сами с друг другом продолжаем. Это мы не пишем, это разговор, это устная работа. Вот пишем, ребята, где? Вот здесь мы пишем упражнение. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Вот и взяли тетрадь, где число написали. 18 сентябрь, жума. Давайте мы выполняем көнүгү, продолжая пропущенные слова. Продолжая пропущенные слова. Вот видите черточку, где пропущено слово. На эти места мы ставим нужные по смыслу слова. Так, первое. Айнура эжекем мыкты. Как вы думаете, какое слово придет сюда? Если предложение продолжается. Ал апама көнөк тикти. Нет, Гульдана. Вот смотрите, предложение. Ал апама көнөк тикти. Айнура эжекем. Айнура, сестра моя, хорошая. Кто Азамат Руслан нашел? Тигүүчү Азамат Адеми тапты. Ал апама, потому что она шила маме платье. Көнөк тикти, слово көнөк платье. Шила тикти, а она маме. Апама, слово маме. Первое слово вы нашли. Тигүүчү, ал апама көнөк тикти. Второе. Это мы пишем, ребята, хотя бы 3 предложения. Как мы успеем? Давайте 3 предложения. Мен чоңойгондо, болгум келет. Автобус айдайм. Я вырасту, хочу встать. Вожу автобус. Значит, кто он должен? Айдочу, Руслан, Азамат. Руслан хорошо работает. Я тебе 5 поставлю, Руслан. Мен чоңойгондо, Айдочу, болгум келет. Азаматтын ай. Анткени ал автобус айдайт. Третье. Это писать ислам, да. 3 предложения. Калгандарын мы потом закончим. У вас время есть достаточно. Вы потом закончите дома. Болгум келет, мен чоңойгондо Айдочу болгум келет, автобус айдам. Это мы закончили. 3-чү сүйлөм. Фарух жакшы ырдайт. Келечекте мыкты болот. Го. Азамат Руслан. Азамат, Руслан, кто-то тебе подсказывает или ты сам работаешь? Очень хорошо работаешь. Фарух, жакшы ырдайт. Келечекте мыкты ырчы болот. Слово ырчы певец. Фарух хорошо поет. В будущем он станет певцом. Здесь написано, видите? Сабина хореографиялык окуу жайында окуйт. Хореографиялык окуу жайында окуйт. Ал бичи болот. Азамат Арсен. Ал бичи болот. Азамат Арсен.
Следующее предложение. Нурлан Байкем шаарда бийик үйлөрдү курат. Ал куруучу. Гапарайтиев белгилүү сүрөтчү. Да, Гапарайтиев знаменитый художник. Последнее предложение. Атай Огонбаев комузчу Диана композитор. Вот так мы пропущенное слово ставили, ребята. Если кто не успели, это көнүгү у вас на 16 странице есть. На 16 странице мы должны были только 3 предложения делать, а потом, Алим, вы продолжите, докончите и по WhatsApp мне отправите. Следующее задание, ребята. Билипал. Билипал. Запомнить. То есть вы должны запомнить эти люди. То есть кто они такие? Знаменитые коммузисты. В кыргызском народе были знаменитые коммузисты. Вы это должны знать. Белгүлүү комузчулар. Смотрите, кто они такие? Атай Огонбаев. Атай Огонбаев. Атай Огонбаев белгүлүү комузчу болгон. Карамолдо Орозов белгүлүү комузчу болгон бул дагы. Карамолдо Орозов. Нурак Абдрахманов. Нурак Абдрахманов. Бул дагы биздин кыргыз элинин балдар. Кыргыз элинде белгүлүү комузчулар. Если у вас кто-нибудь будут спрашивать, белгүлүү комузчуларды билесиңерби? Вы знаете знаменитые коммузисты? Вы должны их знать. Вот они. И должны запомнить вы. Значит, Атай Огонбаев, Карамолдо Орозов, Нурак Абдрахманов. Үйши балдар. Үйши. Үйши 5 сүйлөм түзүп келүү. Домашнее задание. Составить 5 предложений о профессии. Үйши балдар эмнекен? 5 сүйлөм жазабыз, түзүп дептерибизге жазабыз. Домашнее задание, ребята, составить 5 предложений о профессии. А какие профессии мы далее познакомились, балдар? Азыр мы вернемся. Бүттүк беле, бул көнүгүүнү бүттүк беле? Көнүгүүнү бүт элекпиз бе? Страница 16. Страница 16. Вот здесь страница 16. Вы должны были докончить. Сагынбеков Алим, бүттүңөрбү могу көнүгүүнү? Анда ушуну келгиле азыр аягына чейин бүтүп коелук. Потому что у нас есть немножко времени. Эжекем мыкты тигүүчү жазабыз дептерибизге. Жана биз бүтпөй калганбыз. Ал апама көйнөк тикти. Мен чоңойгондо айдоочу болгум келет. Автобус айдайм. Фарух жакшы ырдайт. Келечекте мыкты... Азамат, сделали, да? Молодцы. Руслан, сделали. До конца сделали? Хорошо. Мы с вами еще что делали, ребята? Азамат, Бекзат. Сүйлөшүү диалог. Біз ушул диалогту бүтпөй калдык. Мы не докончили, но у вас он в книге тоже есть. Последний вопрос, последнее суроватат. Айдай спрашивает. Ал студент. Потом Айдай еще... Нет, это не писать. Это у нас просто разговор, диалог. Мы этот диалог, ребята, я здесь давала только 2 вопроса. Видите? 2 вопроса. У нас есть еще там вопросы про... Брата будет спрашивать Айдай. И про свою семью, и про себя. Вот этот разговор вы должны сами докончить. Вот в таком варианте. Вот в таком варианте вы должны сами. Так, кимге кайрылуу керек, балдар? Кызыктуу бекен ушул көнүгүү. Кимге кайрылуу керек? Это не пишем мы. Это мы должны просто знать, ребята, когда кому обращаться. Чачи маябай өсүп кетти. Мы обращаемся чач тарачка. Правильно? Жаңы мектеп курулат. Жаңы мектеп, строится новая школа. Обращаемся к строителю. Куруучуга. Слово куруучу – это строитель.